Мына азыр көпчүлүк эле депутаттар интернет боюнча сөз кылышып атпайбы. Ошондо айттым эле, могу Түштүк Кореядан бир проект бар экен, түз эле спутниктен алат экен интернетти депчи, эч кандай биз зымдарды тартыштын кереги жок экен деп. Ошого кызыктуу мекеменин жетекчилери келсин депчи. Бирок өкмөт тараптан эч кандай кызыгуу жок болуп атат да. Мына бүгүнкү чейин эч ким келген жок, сураган жок. Демек, бизде баардык интернеттери жакшы окшойт андачы. Анда эмне кылат мына депутаттар көтөрүп, мына жер жерлерде мектептерде интернеттер жок деп? Ошол проект мына Кыргызстанга, бизге төп келе турган проект экен. Себеби дегенде, ушу тоолуу аймактарда орното турган антенналар экен да. Бирок эмнегедир мынакей өкмөт тараптан кызыгуу жок болуп. Ошондуктан дагы бир ирет кайрылып кетем, Ашырбек Бойдунович, ошо тийиштүү жетекчилер болсо, жөнөтүп коюңузчу мага.